Туугандар, Талас шаарынан центрге жакын жерден жер там сатыкка чыкты, ыңгайлуу баада, ичинде баардык шарттар менен. Мира көчөсүндө жайгашкан, Панфилова көчөсү менен кесилишет. Ориентир 59-кварталдын арт жагында болуп калат. Мындайча айтканда, жакшы локацияда. № 3 орто мектепке, бул жакта бала бакчаларга жакын. Ошондой эле бул көчөдөн таза суу, канализация өткөн, үй кошулган. Участогу 6 соток, документтери жайында. Тамдын узун туурасы 10го 8, пластик айнектер коюлган, сырты шыбалган. Ошондой эле тегеректе жери стяжка, тамдын артында огороду, сарайы, летний кухнялары менен. Ал жакта силерге тартып беребиз. Үйдүн ичине көңүл буруңуздар. Үйгө түз эле киргенде бул жери коридор, прихожка экен. Сол жагына киргенде бул жагы душевая, санузел. Үйгө ысык суу, муздак суу кирген, душевойдун ичи толугу менен жасалыптыр, ванна, унитаз, раковиналар коюлган. Бул жагына киргенде бул жери холл, кухня экен, туугандар. Үйдө отопление бар, печкасы ушул жерде, үйдө жылуу экен жана ушул кухонный гарнитуралар калат, туугандар. Бул эшиктен киргенде бул жагы родительская спальня, үстү натяжной потолок. Бул жагында дагы бир бөлмө бар, ушул эмерек дагы калат. Тамдын ичин толугу менен көрсөттүк, туугандар. Бул жак тамдын арты бош, огороду бар. Бул жакта сарайы, очоккана, летний кухнясы, тапчаны, сырткы ажатканалары бар. Көргөнүңүздөй, жакшы локацияда, тамда жакшы абалда, келип эле жашасаңыздар болот, центрге жакын жерден. Баасы 50 000 доллар. Кимге кызык болсо, төмөндөн номерге чалыңыздар. Мунун так-тарыгын түшүндүрүп берели. Ушул Мира көчөсүндө жайгашкан, Панфилова көчөсү менен кесилишет. Чыңгыз Айтматов көчө жагы менен келсеңиздер болот. Техникумдан Мира көчөсүнө кайрылганда сол жак бетте үчүнчү там, 250-номурда.